Ал кезде Ажы би деген ушул башкаруучу болгон экен, Адыгене уруусун башкарган. Ал кезде Адыгене уруу эле эмес, Адыгене уруу биримдиги деп атап койсок болот. Анткени Адыгене уруусуна караштуу болгон бир канча кичи уруулардан сырткары дагы көптөгөн башка кыргыз уруу, түштүк жалпы кыргыз урууларын бириктирип, Ажы би анын башына келген экен да. Ал эле эмес, ошол Ферганадагы Анжияндын 4 беги бар деп айтылат. Ошол 4 беги дагы Ажы бийдин башкаруусунун астында болгон деп айтылат. 1759-60 жылдары биринчи жолу Цин бийлиги менен кыргыздардын же Кокондун жана байланышы түзүлүп жаткан учурдагы маалыматтарда ошол мезгилде айтылат, Анжиянда өтө көптөгөн кыргыздар жашаган экен. Ошондуктан Анжиян бектерине кыргыздардын таасири аябай чоң болгондуктан алар Кокондун ал кезде Ирдана беги болгон, ошо Ирдана бегине каршы согуштук ушундай саясий кырдаалдарда дагы ушул Ажы бийдин тарабында болуп, Анжиянын бектери аларга каршы турушкан учурлар болгон экен да.